Кыргызстандын кооз жаратылышын сактап калууга багытталган долбоорлор парламент төрагасы монгол президенти Бириккен улуттар уюмунун баш катчысы менен жолугушту. Турак жайлар менен короо сарайларды каптаган селдин кесепети депутаттар өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ишин сынга алышты. Бир канча район акимдер, орун басарлар иштен кол жууп, айрым министр жетекчилер сөгүш алышты. Акылбек Жапаров кимдер жазаланганын өкмөттүн жыйынында билдирди. Ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк баяндап эфирде күн жүрүш маалымат программасынын толукталган чыгарылышы саламатсыздарбы сиздер менен мен Шекер Сатыбалдыева. Монголияга жасаган расмий иш сапарын алкагында Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Бириккен Улуттар Уюмунун 8-чи башкы катчысы Пан Ги Мун фондунун жетекчиси Пан Ги Мун менен жолугушту. Төрага Нурланбек Шакиев Пан Ги Мундун Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысы катары жигердүү иштегенин эске салып, эл аралык тынчтыкты жана коопсуздукту камсыз кылууда экология, экономика, энергетика өңдүү тармактардагы глобалдык долбоорлорду ишке ашырууда сиздин жетишкендиктериңиз жогору бааланат деди. Туруктуу өнүктүрүү максаттарын келишип ишке ашыруу багытында Кыргызстанда жасалып жаткан иштерге кеңири токтолгон Шакиев бул боюнча кызматташуунун алкактык программасын жана 2 жылдык иш планын кабыл алып, атайын кеңеште түздүк. Натыйжада Кыргызстан коюлган максаттарды ишке ашырууда олуттуу ийгиликтерге жетишип, 166 мамлекеттин ичинен 45-чи орунду ээледи. Мындан ары да алгылыктуу кадамдарды улантып, 2030 жылга чейин мыкты 30 өлкөнүн катарына кирүүнү көздөп жатабыз деп кошумчалады. Ал эми Пан Ги Мун туруктуу өнүгүүгө багытталган маанилүү максаттарды коюп, аны жүзөгө ашыруу үчүн узак жылдарды камтыган глобалдык пландын үстүндө иш алып барып жатабыз. Мында да Кыргызстан менен тыгыз кызматташып, биргелешкен долбоорлор боюнча иш жүргүзүү артыкчылыктуу багытыбыз. Сиз Жогорку Кеңештин төрагасы катары демилгелериңизге өзгөчө көңүл буруп, туруктуу өнүгүүгө багытталган максаттарыбызды колдоп бересиз деген терең ишенчтебиз деди. Ошондой эле жолугушууда тынчтыкты коргоо, климаттык өзгөрүүлөрдү жөнгө салуу, жашыл экономиканы жайылтуу жаатындагы маселелер да талкуу уланды. Тагырагы Пан Ги Мун Кыргызстандын кооз жаратылышы дайыма суктандырарын айтып, аны сактап калуу багытында да биргелешип иш алып барууга даяр экенин кошумчалады. Ошондой эле парламент төрагасы Нурланбек Шакиев иш сапардын алкагында Монголиянын президенти Ухнагин Хурелсух менен да жолугушту. Адегенде төрага кыргыз-монгол мамилелери акыркы жылдары жигердүү өнүгүп жатканын белгилеп, 20 жылдан ашык убакыттан кийин былтыр мамлекеттик сапарлар уюштурулуп, кыргыз президенти Монголияга келип кетти. Аталган мамлекеттик сапар байланыштардын жаңы барагын ачып, бардык багыттагы кызматташтык үчүн бекем пайдубал болуп берүүдө деди. Муну менен катар монгол президентине Садыр Жапаровдун жолдо саламын жеткирди. Жолугушууда соода байланыштарын арттыруу багытындагы сунуштары менен да бөлүшкөн Нурланбек Шакиев. Биздин окшоштуктарыбыз өтө арбын. Эки мамлекетте тең деңизге чыгуу мүмкүнчүлүгү жок. Андыктан соода логистикалык маселелерди ыкчамдатып чечип, экономикалык алакаларды арттырышыбыз керек. Көчмөн турмушта жашаган тоолук элдин урпактары катары бул максаттарыбызга да кыска убакытта жетишебиз деген ишенчтемин деди. Ал эми Монголиянын президенти Ухнагин Хурелсух бул расмий сапар байланыштарды арттыруу кошумча дем берерин билдирип, кызматташтыкты кеңейтүүгө парламенттик дипломатиянын ролу чоң экенин кошумчалады. Алдыда көптөгөн пландарыбыз бар. Кыргызстан менен кызматташуу Монголиянын тышкы саясатындагы артыкчылыктуу багыттардын бири. Биз эки жактуу жана көп багыттуу алакаларда тыгыз кызматташып, маанилүү долбоорлорду ишке ашырууга кызыктарбыз. Анын ичинен үзгүлтүксүз түз абагаттамын ачуу башкы максатыбыз деди Ухнагин Хурелсух. Сөзүнүн аягында Кыргыз Республикасынын президентине саламын жолдоп, кийинки жылы Кыргызстанга баруу планы бар экенин маалымдады. Ушул жылдын 20-апрелинен тарта жааган жамгырдан улам 2 адамдын өмүрү кыйылды. Бири сел каптоо маалында унаасы менен агып кетип, кийин жансыз денеси табылса, 2007 жылы туулган балага чагылган тийип каза болгон. Бул маселе бүгүн Жогорку Кеңештин жалпы жыйында көтөрүлүп, эл өкүлдөрү өзгөчө кырдаалдар министрлиги кырсыкты алдын албаганын сынга алышты. Парламенттин жыйында депутаттар табигый кырсыктардын кесепетин жоюу жүргүзүлүп жаткан иш чаралар боюнча маалымат укту. Жогорку Кеңештин бүгүнкү жыйыны өзгөчө кырдаалдар министрлигинин апрель айында жааган жамгырдан улам жүргөн селдин тасмасын көрсөтүүсү менен башталды. Жыйындагы депутаттар бул видеону эбак эле Facebook'тан көрүшкөнүн айтып, министрликтин аткарган иштери туурасында маалымат берүүнү талап кылышты. Силерден мурун эл чыгарып атат муну.
Сидер, ар бир ушул эме боюнча эмне иш чара көрүлдү, конкрет айтпайсыздар, муну бизге Facebook'тан көчүрүп келип алып турганан кийин комментарий бар дебей. Өзүңүз айтыңыз, кайсы айыл эмне иш болуп атат? Биздин маалыматты алдын алуу чаралары кандай болот, ошону чакырганбыз да. Туура, азыр берем. Министрдин өзү кайда? Урпек Зулкулов, азыр мен могул жерге чыкканда министр могул жерде момундай ошондуктан мен келдим деп айтып анан кийин доклад кылыңыз да. Бизге кино койбой бул жерге. 20-апрелден 23-апрелге чейин өлкө боюнча жааган жамгырдын кесепетинен 67 ирет сел жүргөнү катталган. Өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары Урматбек Шамыркановтун айтымында бул күндөрү Ош облусунда 29, Жалал-Абадта 18, Баткенде 10, Таласта 4, Чүйдө 4 жана Ош шаарында 2 учур болгон. Сел кызыктары 1092 кошолукту каптап, анын ичинен 264 турак үйдү жер төлөөлөрүнө ичинде сел кирген. Алдын ала тактоолор боюнча 253 турак үй канаттандырарлык абалда, 9 турак үй капиталдык ремонтко талап кылат, 2 турак үй жараксыз абалга келген. Бүгүнкү берген маалыматка ылайык, дагы жаранды коргоо комиссиясы бардык жер-жерлерде тактоо иштерин жүргүзүп жатышат. Суроо жооп маалында депутат Дастан Жумабеков табигый кырсыктын кесепетинен чыгашага учурагандарга жардам берүү керектигин айтып, компенсация маселесине көңүл бурду. Компенсация боюнча маселе көтөрүлдүбү бул боюнча өкмөттө? Мен эл ошону күтүп атат. Бизге да чалуулар болуп атат. Дастан Арчыбекович, саламатсызбы? Мен кечээ айтпадымбы? Буну бул маселе боюнча президент атайын өзүнүн баягы чакыртып бардыгына тапшырма берди. Айрыкча Минтранс менен МЧСке. Азыр комиссия иштеп болуп атат. Кечээки да анча мынча жерде мөндүр жүрбөдү Дастан Арчыбекович. Тактап алып туруп, анан биз бардыгын эсептеп комиссия алып чыгат. Анан биз силерге тешөөлүү информацияны беребиз. Алмаз Акынжанов, аны түшүнүп атам, бирок мына мен Талас районунда 4 күн болду сел жүрүп кеткенине. 4-5 күн болду. Бирок бир мындай элге кабар бериш керек эле да, ошону күтүп атат да. Азыр мына түз эфирден көрүп атат. Мен ошол үчүн 4 күн ичинде ушуну эми тийиштүү органдар чыгара албаса анда билбейм эмне, бир ай керекпи Алмаз Акынжанович? Бир ай эмес, бир 2-3 күн керек го. Эми 4 күн өтүп кетти да. Кыймыл жок да, көрдүңүзбү? Орун алган табигый кырсыктын кесепетинен 2 адамдын өмүрү кыйылды. Бири сел каптоо маалында унаасы менен агып кетип, кийин жансыз денеси табылса, 2007 жылы туулган бала чагылган тийип каза болгон. Мындан улам эл өкүлү Сүйүнбек Өмүрзаков жаратылыш кырсыгын алдын албаган өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ишин сынга алды. Садымур Кожоевич айтып атат, эң биринчи баалуулук кымбат бул адамдын өмүрү деп атат. Мына ушул техникалар алып силер адамдын өмүрүн сактагыла деп сиздерге тапшырма берип атат. Мына эми ушул сел жүрүп атканда силер билесиздер, жыл сайын жүрүп атат. Ошол жерге мына техникаларды алып атасыздар. Мына бул адамдын саны жетиштүү деп атасыздар. Тез арада ошол жака оперативный ыкчам коюш керек болчу да, постторду. Эгерде ушунда сел жүрүп атса, ошол жерде жардам берип сактап калыш керек болчу. Техникаларды алып барыш керек болчу атайын. Атайын техникаларды жүздөгөн мына көрүп атпайсыз, мына борборду аянтта тапшырып атат урматтуу президентибиз. Эми ошону тапшыргандан иштебейсиздер сиздерчи? Адамды мына бир канча жолу биз айттык, мына өзгөн Мырзаке алайыкка жолунда ушу Каракулжа мына ушундай жаман жолдун кесепетинен адамдар мына зыянга учуруп атат депчи. Ошону эми убагында чара көрүш керек болчу да. Андыктан мамлекеттик комиссия аркылуу сел жүргөн жерлерди аныктап, кооптуу аймактардагы жарандарды көчүрүү зарылчылыгын билдирди. ОКМдин маалыматы боюнча соңку 10 жылда 4000 табигый кырсыгы катталып, анын чыгымы 15 миллиардка жеткен. Республика боюнча 20 миңден ашык сел кана бар. Алардын басымдуу бөлүгүнүн ордуна үйлөр курулуп калгандыктан кесепети суу каптоого алып келген. Мындан улам табигат кырсыгы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин дареметин сынаган сыноо болгондуктан депутаттар ар кандай кырдаалга даяр болууга чакырышты. Жыйында кат аркылуу жооп берем деген орун басардын жообуна нааразы болгон эл өкүлдөрү маалыматты министр өзү бериши керектигин айтып, отурумду майдын 2-ci жумасына жылдырышты. Акылай Маратова, Эрлан Кыдырбеков, New TV. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, президент Садыр Жапаров кызматтык милдетин так аткарбаган бир катар мамлекеттик органдардын жетекчилерине сөгүш жарыялаганын өкмөттөн билдиришти. Жазалануучулардын арасында санариптик өнүктүрүү министри Нурия Кутнаева, транспорт министри Тилек Текебаев, маданият министри Алтынбек Максутов жана президенттин Ош облусундагы өкүлү Элчибек Жантаев бар. Булардан тышкары санариптик өнүктүрүү министрлигинин жаратылыш ресурстары жана саламаттык сактоо министрликтеринин башчыларынын орун басарлары да сөгүш алды. Ошондой эле
тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев менен Улуттук инвестиция агенттигинин директору Талантбек Имановго эскертүү берилди. Ал эми президентке айрым райондордун акимдери менен орун басарларын кызматтан алуу сунушталмакчы. Бүгүн Иса Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясында ординатуранын бүтүрүүчүлөрү үчүн бош орундардын жарманкеси болуп өттү. Иш-чара саламаттык сактоо министрлигинин окуу жайдын жетекчилигинин облустардын социалдык маселелер боюнча ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн орун басарларынын жана аймактык координаторлордун катышуусунда уланды. Бүгүнкү күндө өлкөнүн аймактарында медициналык кадрлардын жетишсиздиги байкалып келет. Андыктан жарманкенин башкы максаты региондорго жаш адистерди тартуу менен кадрлардын маселесин чечүүгө багытталган. Мындан тышкары учурда саламаттык сактоо министрлиги тарабынан жумушчу топ түзүлүп, жаш дарыгерлердин айлык маянасын 40 000 сомго чейин жеткирүү пландалып жатканы белгиленди. Бирок айлык маянанын жогорулашы боюнча биздин министрибиз Алымкадыр Сабирденович чоң иштерди алып барып атат. Азыркы мезгилде ушул бүгүнкү күндө мен дагы ошол жумушчу топтун мүчөсүмүн эсептелинип жатат. Негизи ошо баягы жогорулатсак депчи, ошо жаш барган адистердин айлыктары кеминде бир ушул бир болжолдоп айтып кое берейин, так саны чыга элек, бирок ушул 40 000 сомдун тегерегинде болсок, эң кур дегенде бая баштагандардыкы ушу жашоо шартына жетсе деп атабыз. Андан кийин баягы көп тажрыйбасы бар, көп жылдык стажы барлардыкы болсо, баягы андан дагы жогору болсо деген жакшы үмүттөр менен чоң жумушчу топ иштеп жатат азыр. Бизде 5 үй бүлөгө жатаканабыз бар. Барганда ошол жерге жашаганга мүмкүнчүлүктөрү бар. Үй менен камсыз болушат. Экинчиси жанагы жөлөк пул. Кошумча айлык акысын чечип бергенге аракетибиз бар да. Бүгүн Улуттук тарых музейинде Алымбек Датканын 225 жылдык мааракесине арналган кол өнөрчүлүктү өркүндөтүү жана кыргыз элинин мурастарын сактоо максатында Алай шырдамалы фестивали белгиленди. Иш-чара депутат Динара Ашымова тарабынан демилгеленип, анын максаты ата-бабалардан калган нарк насилди даңазалоо жана уус чебер кыз келиндердин кол өнөрчүлүгүн коомго жайылтуу экени белгиленди. Алайдын уус чеберлеринин колунан чыккан эмгектер конокторду кызыктырып, суроо талапка ээ болду. Иш-чаранын жүрүшү тууралуу кененирээк алдыдагы материалда. Алай районунан келген Орус Бүбү Суранбаева колунан көрү төгүлгөн уус чеберлердин бири. Ал борборго атайы өз колунан чыккан эмгектерин тартуулоого келген. Суранбаеванын айтымында бардык эмгектери чеберчилик менен колдон жасалган табигый таза кийиз шырдактар. Көптөгөн шырдактардын түрүн алып келдик. Мурда апаларыбыз, чоң энелерибиз жасаган мындай жалпы оюк шырдактарды, кычык оюк шырдактарды, шырдактын түрүн алып келдик. Андан сырткары мындай боолорду алып келдик согуп. Таарларды алып келдик, ошондой эле кийилген мындай жакшынакай кийимдерди тигип келдик. Ушунун баарын биз өзүбүздүн Алайды кол эмгегибизди, энелерибиздин өзүбүздүн кол эмгегибизди жайылта ал деген максатта алып келдик. Улуттук тарых музейинде өтүп жаткан Алай шырдамалы фестивали айыл жергесинде ууз аялдар алектенген салттуу кол өнөрчүлүктү көрсөтүү аянтчасына айланды. Ал депутат айым Динара Ашымованын демилгеси менен уюштурулуп, эл өкүлү тарабынан мындан ары саамалыкты аймактарга жайылтуу максаты каралып жатканы айтылды. Кыргызстан азыр бир мүмкүнчүлүгү бар да. Өндүрүштү өнүктүрөбүз дебестен биз табигатка көңүл буруп, өзүбүздүн кыргыздар билген жасап жүргөн нерсесин стандарттын баягы мировой уровеньге көтөрүп, сертификациясын көтөрүп, туризмди дагы абдан жакшынакай калыпта, пластиги жок биз жасайбыз, мисалы же болбосо пестицид кошпойбуз деп туруп, биз Кыргызстандын туризмин, Кыргызстандын ушу азык түлүктөрүн, Кыргызстандын андай чыгарган буюмдарын өтө бийик деңгээлге көтөрүп, ошонун негизинде экономикага чоң салым кошсок болот. Ал эми айрым тарыхчылардын билдиришинче, шырдак кийиздер булар экологиялык жактан таза үй буюмдарынын бири. Андыктан ата бабаларыбыз байыртан эле аны пайдаланып келишкен. Бирок ааламдашуу доорунда оордун сырттан келген товарлар басып, суроо талап азайып кеткен. Ал эми азыркы тапта салттуу кол өнөрчүлүктү кайрадан жайылтуу, жандантуу негизги максаттардын бирине айланышы керек экени белгиленди. Бул шырдак бул экологиялык эң таза айлана чөйрөнү булгабаган өзгөчө көрүнүш. Биздин ата бабаларыбыз экология менен жаратылыш менен ушундай жакын жашашкан. Биздин ата бабаларыбыз бүгүнкү күндө дагы акылдуу болгон,
Себеби бүгүнкүндө биз жүндү жакшылап пайдаланбай, шырдактарды, кийиздерди көп жасабай, сырттан келген жанагы кеңири колдонуучу товарларды пайдаланып, биз өзүбүздүн койдун жүнүн алып барып, тоолорго, жайлоолорго алып барып өрттөп атабыз. Булардын баардыгы бүгүнкү күндө биздин экологиябызга аябай чоң зыян келтирет. Мал чарбачылыгы менен жамбагат. Мал чарбачылыгында төрт түлүк деген сөз бар. Биз төрт түлүк десе эле мал элестетебиз да, уй, жылкы, кой, эчке. Жок, төрт түлүк деген сөз бул төрт азык дегенди билдирет. Мисалы үчүн азыр көчөгө чыксаңыз, продовольственный магазин дегенде азык түлүк дүкөнү деп которот. Азык мына ошол төрт азык кайсы дебейсиз мына? Сыртынан санаганда жүн, тери, эт, сүт. Ичинен санаганда сүт, эт, тери, жүн. Мына ушул нерсенин төрт азыктын эки азыгы бизде иштетилбей калган. Белгилей кетсек, иш-чарага Жогорку Кеңештин депутаттары, мамлекеттик катчы, министрлер кабинетинин өкүлдөрү, коомдук ишмерлер, Түштүк Корея жана Америка Кошмо Штатынан чакырылган коноктор катышты. Аларды Алайдын уус чеберлеринин колунан чыккан эмгектер кызыктырды. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, Нью ТВ. Кыргызстан менен Азербайжан элинин маданий мамилелери динамикалуу жана позитивдик нукта өнүгүүдө. Бул туурасында маданият министри Алтынбек Максутов Азербайжанда Кыргызстандын маданият күндөрүнүн расмий ачылышында билдирди. Министр эки тараптуу мамилелердин мындай жандануусуна өлкө башчыларынын расмий сапарында жетишилген макулдашуулар экендигин баса белгиледи. Ошондой эле кыргыз Азербайжан элинин ортосунда эл аралык деңгээлде маанилүү даталарды, иш-чараларды биргеликте белгилөө салтка айланып, бул сыяктуу биргелешкен маданий иш-чаралар аркылуу эки элдин улуу тарыхый барактарын, улуттун руханий байлыгын, окшоштугун жана артыкчылыгын тереңирээк сезе алабыз деди. Белгилей кетсек, Азербайжанда Кыргызстандын маданият күндөрүнүн расмий бөлүгү маданият министри Алтынбек Максутов, Азербайжандын маданият министри Адил Габил Оглу, Каримли Мырза, коомдук ишмер Медеткан Шеримкулов баштаган Кыргызстандан барган интеллигенция атайын чакырылган расмий меймандардын катышуусунда башталды. У нас за 31 лет первый раз дни культуры Кыргызстана 31 жыл ичинде Кыргызстандын маданият күндөрү Азербайджанда биринчи жолу белгиленүүдө. Андыктан Баку шаарында өтүп жаткан мындай маанилүү мааракени өткөрүүгө жогорку деңгээлде даярдык көрүлдү. Келген конокторго гала-концерт тартууланып, атайын көргөзмөлөр, мода көрсөтүү, ошондой эле интеллигенция өкүлдөрүнүн жолугушуусу сыяктуу бир катар иш-чаралар уюштурулат. Мындан сырткары жаштардын кызыгуусун арттырган кызматташууларды өркүндөтүү, бир пикирге келүү сыяктуу мада не жолугушуулар каралган. Басма соту Россиянын коргоо министринин орун басары Тимур Ивановту 2 айга камак алуу чечимин чыгарды. РИА Новости агенттигинин маалыматы боюнча Иванов ири өлчөмдө пара алууга шектелип жатат. Аткаминердин кармалганы кечээ белгилүү болгон. Иванов министрликтин имаратын куруу жана оңдоо иштерине жооптуу болчу. Бүгүнкү көрсөтүүбүз мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Эртеңки эфирлерден көрүшкөнчө аман болуңуздар.